Кадимки токтогул акын күлгүндө кезинде сүргүнгө кетип, сүргүндөн карыганда кыз лээк болгондо келип, кыз лээк деп оозунда бир тиши жок кишини айтат экен. Келсе баласы топчубай өлүп, аялы тотуя эриге тийип кетип, энеси бурбок ор болуп калган кез экен. Токтогул келиптир дейт, келиптир дейт деп токтогулду сүйгөн элдер токтогул менен учурашканы келип, ошондо элдин баардыгын дүрбөп токтогулга учурашканы кетип баратса, бак токтогулду кайда тийип кетендер дагы, кой ушу эл менен кутулуп калалы деп кошо барып учурашкан экен. Ошондо келип турган жаш кырга токтогулдун чертип турган кербези дейт. Мадырга чыккан эт алелем. Келин кызды көргөндө нары тур десе болбостон асылы бир сөз айтчу эй жан элем. Кеч киргенде кадимки күйүп турган ашам элем кантейин алмады ай жап жаш бала элем ай. Кезекти карасам бала мадыргың отто бийим ал болдум. Кезегим кетип башымда моминтип кебимди таппай эдал болдум. Кечиң ак жибе кийген селкинин алтымыштан бири жок буну алганым таппай азар болдум ай. Толгой тарткан кыл аркан ай балам торгош каттын ий кербези. Толкуган элди гүлдөткөн бирге токтогулдун ий кербези. Комуктай баштана жан кетсе кайран жан толгонуп кайтыба келбейсиң ай. Буруп тарткан кыл аркан ай балам буурулаттын ий кербези. Буруп-буруп сайраткан бирге булбул токоң ий кербези. Булбулдай баштана жан кетсиң кайран жан бурулуп кайтыба келбейсиң ай. Бир гана чертим умут токтогул. Бала мен эсил жашты жоктодум. Эсилде ау жашың өткөн соң бу чиркин эстесиңе келбей токшодуң ау. Каптарга гана тарткан умут кыл аркан. Балам карагер аттын кермеси. Какшанып абырда болтурган береги картайган токоң кербези. Айтып бир гана чертим бу токтогул.
oğul. Bala men asıl yaştı joktadım. Asıldav yaşın ötkün son bütürken aylan sana jalvarsan gelbey toksırın.